Кандай, жакшыбы? Аба болду, көпүрө бүттүбү? Аба, көпүрө бүттүбү, ыраазысыздарбы? Аба, кандай, жакшыбы? Ата, кандай, жакшыбы? Апа, кандай, жакшыбы? Апа, кандай, жакшыбы? Эже, кандай, жакшыбы? Кандай, эже, жакшыбы? Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, жакшысыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар, кандай, жакшысыздарбы? Көпүрө бүттүбү, маанай жакшыбы? Рахмат, балдарым, чоң рахмат. Кандай, кыздар, жакшысыңарбы? Азамат кыздарым, азамат. Азамат кыздарым. Ассаламу алейкум, ажекелер, кандайсыздар? Айтылган убада бүттү, а? Кудай кааласа. Саламатсыздарбы, эже? Саламатсыздарбы? Бисмилла. Баса бериң, ата. Жылып ал кичине, жылып алың. Келе бериң. Келиң, ата, келе бериңиз. Мына. Кармаң. Кеттик. Бисмилла. Ак жолдой көпүрө болсун, э? Кана, ата. Кана, аксакалдарды. Аксакалдар бассын, э? Бир 70-80 жыл кызмат кылып берсин ушул көпүрө. Мына, ата, айттык, жасадык. Бул иштериңе молодец, рахмат. Только эме 90го чыкканымда мени ушу жерге де көмүп койсо, көмүп койдуңар да. Ушу азыр мына кылган акыбалымды бир мага көрүп койсоң, жакшы болот эле да. Болду, анда көрөбүз, ата. Анда көрөбүз. Мына анда көрөбүз, Кудай кааласа. Эме да кылган иштерим айып жок, только бияктагы кылган иштери Кудайга дагы жакпай калды. Могу көпүрөнү билесиз да, тигиндей көпүрөчү, э? Ооба. Ооба. Мына, ата, эми кенен кесир энемди жетелеп келип отура бересиз. Ата, мен айтып атам атама. Эми энемди жетелеп мояка свиданияга. Көмүп калабы. Свидание ачып турам. Бир аз сурколоп, тамагым ооруп атат. Урматтуу аталар, урматтуу апалар, урматтуу эже карындаштар, бир туугандар. Ушу мен жаңы кызматка келгенде жана рейд учурунда ушул жерге бир апа мени тет жерден кармап алып: «Уулум, ушуну бир көпүрөнү оңдоп бербесең болбойт. Могу эменин, Ак Буранын берки бетин, аркы бетин өткөнгө такыр шартыбыз начар, жарабай калды көпүрөбүз», — дегенден биз келип, мына менин орун басарларым менен, УКСтун жетекчиси менен келип көрүп кеткенбиз. Мына, Кудай кааласа, силердин каалооңуздар менен ушу узундугу 28 метр болдубу? Узундугу 28 метр болду. Жалпы проекттин баасы? Келишим баасы 8,5 миллион. Ооба, келишим баасы 8,5 миллион болду. 2,5 айдын ичинде бүтүрүп бердим. Ыраазысыздарбы? Рахмат. Ооба. Өмүрүңүзгө барака берсин. Рахмат. Эми биз, урматтуу ата, биз айтсак, жасайбыз. Колдон келбесе, айтпайбыз. Мына, Кудай кааласа, могу көчөнү да көрүп атасыңар, э? Көчөнү. Тиги эмеден баштап, гринзаводдон, круговойдон баштап, могу жерге чейин полностью асфальтты жаңылайбыз. Ширинасы канча метр болду жолдун? 22 метр. 22 метр болду, расширение болду. А то могу эки полоса жол бар болчу. Силер колдоп, кубаттап турсаңыздар, бул жагын мен өзүм жайлайм. Кудай Ооба. кааласа, биз сизге ишенебиз. Рахмат, апа. Колуңуздан келет. Каната. Онун атына заты жарашкан жигит экенсиң, Жеңишбек экен. Ар дайым ишиңде ийгиликтер болсун, жолуң ачык, жолдошуң, жолуң шыдыр болсун, жолдошуң кыздыр болсун. Кадыр баркың жогору болсун, мартабаң бийик болсун. Элибиз, жерибизге ар дайым ушундай ак ниет, жакшы кызмат кылып жүрө бер. Амин, Аллаху акбар. Анан кийин Чоң дагы рахмат. биздин бир көйгөйүбүз бар. Биздин мына ушул айылда мындай бир спорт площадка жок, балдар. Спорт площадка жок, тротуар жок, жол начар. Билем. Тротуар Жаш башка балдар проблема. көп азырчы. Мына жерде, мына неменин ичинде эките бассейн бар, башка бар, ошол жерде кичине. Мындай волейбольный площадка, башка болсо болот. Жарайт, ата. Ата, мына уруксат берсеңиздер, шаардын ичин бир иреттеп алайынчы. Шаардын ичин биринчи иреттеп алайын, анан шаардын чеке жагын бир аз кичине могуну ооба, бузган иштерди бүтүрөлү, а то Навои көчө турат, Жумабаева турат, Мамырова турат, Көкүн би турат, асфальттарын тегиздеп атабыз. А шаар боюнча 35 көчөдө асфальт жүрүп атат, 35 көчө. Ошо баардыгын эметип коелук. Бир аз сабыр кылып, дуба кылып турсаңыздар, кудай кааласа, ооба. Тыным жок. Рахмат. Биз деле эмес, о, Бишкекте деле сенин кылган кызматыңы, ишиңи билип атат. Рахмат, ата. Рахмат, ата, рахмат, Биз ата. баарыбыз ыраазыбыз. Рахмат. Дайым, ар дайым болуп. Рахмат, ата. Ийгиликтер болсун. Болуптур, тынч болуңуздар.